Бүгүн 3 октябрда Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунда жарандык активист Мавлян Аскарбековго карата улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан козголгон кылмыш иши боюнча 1 соттук отурум болуп өттү. Анын айтымында УКМКнын башкы тергөө башкармалыгы кылмыш жаза кодексинин 297 беренесинин 1 бөлүмү бийликти күч менен басып алуу чакырыгы дегендин негизинде кылмыш ишин козгогон. Бирок Мавлян Аскарбеков бул саясий куугунтук деп эсептейт. Мына сот процессиндагы бүгүн сот тарабынан видео съемка жүргүзүүгө тыюу салынды. Мен башынан эле айткам, бул бийлик тарабынан мага карата ачык эле саясий куугунтук болуп жатат. Себеби кылмыш козгогонго эч кандай негиз жок эле. Мына бүгүн ачыгын эле айтайын, эч нерседен жок 240-250 бет иш даярдап коюшту. 250 бетке жакын иш даярдап мына сотко өткүзүп беришти. Мени 2 ай улуттук кызматты улам чакырып тергөө иштерин, тергөө амалдарын жүргүздү. Мына эми сот процесси башталды, бул да жакында бүтпөй тургандай. Эскерте кетсек, Мавлян Аскарбеков буга чейин Сокулук районунун Учкун 2 жаңы конушунун тургундары менен жолугушуу учурунда 20 маселеси боюнча өз оюн билдирген эле. Ушул ою үчүн азыр соттук процесстер жүрүп жатат, дейт соттолуучу. Чогулуш өткөн бардык жерге, э? Мына эми ушул чогулушта айтып атат. Кээ бирлери дейт, делосу жок дейт. Бирөөлөрүндө справкасы жок дейт. Анан мынакей мэрге жазып отур да, мынча кишинин справкасы жок, ошого карабай жер берилип кеткен. Ошон үчүн булардын баардыгын текшерип туруп, кызык деген жокко чыгарыла деп. Мына эми айтайын, мен жана айттым го. Бирөөдүн справкасы жок болсо, бирөөдүн паспортун көчүрмөсү жок болсо, ошол госрегистрде отурган эшекте калып отурабы? Эмне үчүн берет ал? Эмне үчүн берет? Мына биринчи жоопко ошолор тартыш керек да. Менин негизги максатым жабыр тарткан Учкун 2 конушунун тургундарына жардам берүү эле, дейт жарандык активист. Менин негизги максатым кызыл китеби колунда турган карапайым жарандарды жергиликтүү бийлик, ошо Сокулуктун коррупцияга аралашкан бийлиги тартып алып аткан жерине бөгөт коюп, ошо элдердин жерин сактап калып эле. Мына ошонун баардыгын сиздер соттордо, сот процессинде өзүңүздөр угуп көрөсүздөр. Мына бүгүн биринчи процессте өзүңүздөр уктуңуздар. Сокулук ГРСнин башчысы айтып атат. Жерди мыйзамдуу алган карапайым элдин жерин тартып алып атканына Аскарбеков жардам берип, ошо маселени чечип берүү талабын койгон деп. Мавлян Аскарбековдун иши боюнча дагы бир жарандык активист Адил Турдогулов. Бул Аскарбековтой болуп өз оюңарды айтпагыла деген бийликтин берген эскертүүсү деп эсептейт. Шайлоо жакындап жатат, анан кийин ошол Мавлян Аскарбеков өңдө жаш лидерлер кандайдыр бир мындай бийликке карата негативдүү фактор болуп берет деген кооптонуу сезимден ага карата ошондой оор күнө коюп, ал өз позициясын айтпасын, чыкпасын, тымпыйып отура берсин деген ой, арам ой бар да бийликтинчи. Мавлян Аскарбековдун айтымында Ак Үй алдында өткөн митингде мен бул бийликке ишенбейм, мен бул бийликтен үмүтүм жок деген сөзүн профессорлор, докторлор, илимий кызматкерлер, бийликти күч менен басып алуу чакырыгы деген эксперттик кортунду чыгарып беришкен. Бүгүнкү соттук отурумга негизги арыз жазган күбөлөр келбей калганына байланыштуу сот 16 октябрга жылдырылды. Рыскүл Жайлообай кызы, Азамат Жумаделов, Next TV күндүн темасы үчүн.